Жат, жат, Санчо, ой, Санчо, ой, турбайсыңбы, ой, турбайсыңбы? Адик келип күтүп атат сени. Эмне эле кылып жүрөсүң, ай? Ой, болчу, ай. Вайн тартканда келчи да. Вайн тартпайм деп аябай кыйын болуп атпадың беле? Сага эмне болду, балам? Эми иши кылып, баягы күндө тартсак окшошуп калыптыр. Анан түнү бою интернеттен 200 000 просмотр алып турбуз. Секетиң кетип калайын, ай. А 200 000 просмотрдун акчасы канча экен, акчасы канча экен? Ой, сразу эле акча эсик, апа. Анан шашпайраак болот да, буюрса. Ой, окуйгун, ой, айланайын, ай. Эми болуп калса экен, айланып кетип калайын, болуп калса экен. Ай, сен дайыма эле «болот, болот, болот» дей бересиң го. Ай, кудай, 200 000 деген эмне деген акча, кудай, ай, кудай, ай. Ой, окуйгун, эми турбайсың, уже тигилер күтүп калды. Турчу, айланайын, турчу. Ой. Бол. Туруп атам мына. Бол, отура. Кудай, кудай берет деген ушул, айланып кетейин, кудай. Алло, ой, туруп атам, туруп атам азыр. Адик досум, мына биттеси явно жетпейт го дейм, досум. Э, жетет, дос, кем кичине эле мындай «горлышко смочим» дейт го орустар, ошондой эле кылабыз да. Токтосоң, досум, бир, эки, үч. Мен мынаны алып калайын, сен өзүң барып үчтү алып кел, досум. Явно жетпейт. Издеваться этпечи, жөн эле смочим. Бирге эле ичип кетебиз, досум, бер мага. Затопим эмес, смочим дедим, жөн бере берсең. Жөн эле кичине мындай аромат неметип, ырымдап, эми майрамдап элечи. Салам, салам, Санчо. Салам. Салам алейкум. Эмне бетиң кирпичей? Эмне, бир вайн стрелять этип кетсе, сразу эле ичип кетебизби? Не обязательно ичип кетебиз, просто «горлышко намочим» дейт го орустар, жөн эле ырымдап чыгарып коелу деп эле алып келгенбиз. Э, балдар, макул, кийим алдык, макул, ушунча просмотр болду, бирок бир дагы тыйын алып келбесе, бир эки тартып таштап койгондун ордуна уят болбой эле токтотолу, макулбу? Негизи кафеде Кайрат туура эле айткан, бизден көбүрөөк көрдү ал. Сен жаңы кайра неудачнигиң включать этип баштадыңбы? Айтпайын. Койчу, эми айтып койчусу эле. Мына жөн эле ырымдап, кичине майрамдап, жакшы маанай менен келдик го. Э, короче, кыжалат болбой койгулачы. Азыр бир заказ стрелять этсе, явно ичип кетебиз деп кой. Кайсы заказ? Э, короче, мындай болуп атат: заказчик нормальный, акча кенен дейт, полный нормально бүтсө, все будет у нас в малине, ишенип кой. Жашоо малина болуп кетет дейт. Эми жашоо малина болуш үчүн мен бармын да, болтурам да, однозначно, билесиң го мени. Анда мындай кылайлы: биринчи сделканы жабайлы, анан майрамдайлы. Э, кел, муну үйгө калтырып коеюн. Эмнеге? Да эми эмнеге? Биринчи сделканы жабайлы деп Эми атпаймынбы. Атайын ырымдап алып келдик го. Азыр кийинип чыга. Холодильникке салып кой хотя бы анда. Э, башыңды жубай чык, анан чачың кургабай дагы деп жүрбө. Эй, досум, эмнеге мынча чоңсуң, досум? Келсең, досум, мен сени чанаш дебейм, досум, энди мени мишкам дейм, досум, болобу? Мен сени эмне дейин анда? Мени, досум, шоколадный заяц дейм, досум. Мой ласковый мерзавец дебейинби? Боло берет, досум. Всё. Сага все можно. Мен дырайын, ана чачын жуубаса экен эми, а то кургагыча дагы жарым саат өтөт. Бүгүн ичебиз, бирок явно оны өзүм шарт этип берем, досум, эркекче. Артымдан просто мындай күчүккө окшоп эле барып койсоңор, өзүм калганын келтирип берем. Антип барайын. Жок, досум, сен бульдог окшошуп калып кетиң. Секундасына 100 мегабитке чейин зымдуу үй интернети. Жаңы муундагы интерактивдүү телевидение. 200дөн ашуун канал. Эки онлайн кинотеатр жана YouTube. Булардын баары айына болгону 890 сомдон баштап. Сайманы күйгүз, толук кошул. Э, Сулик, кийингениң эле кычыраган, клатчыңда деле акча толтура, көтөргөнүң айфон. Эмне, анан троллейбуста жүрөбүз? Эми ушу троллейбуста жүргөнүм үчүн клатчта акча бар да, досум. Адик, баягы күнү эле сурагансың го, кечке эле сурай бересиң. А, сурадым эле. Просто кичине мандраж болуп атам, анан ошо силер менен кичине сүйлөшүп кетейин деп эле. Э, мандраж болбой, мен турам го, шарт этебиз баягы. Бар болуу акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болуу акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Бар болуу акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болуу акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Салам алейкум, жигиттер. Салам алейкум. Жакшы келип алдыңарбы? Жакшы. Ай, красавчиктер. Негизи көрүнүп эле турат да красавчик. Эми мен силерден, чын айтайын, мен көрбөйм да негизи. Кызым эле көрүп турат, 16 жаштагы кызымчы. Силер деле айтып турат, силерди Санжар дегениңер ким? Сенби? Ой, красавчик. Молодец, көрүнүп эле турбайбы, молодец экен. Силерди билбейм, жок. Анан буюрса, ошол строительный компанияны бир реклама кылып алсамбы деп ойлоп аткам да. Байке, негизи биздин көрөрмандарыбыз 15-16 жаштагы өспүрүмдөр да, анан алар азырынча сизден мындай үй ала албайт го дейм. Жигиттер, мына кичине мындай кыска ойлонуп кетсең, негизи любой максатты алдыга мындай 5-10 жылга коюш керек да. Мисалы, ошол менин 16 жаштагы кызым силерди көрүп турат. Анан ошол кызым бир 5 жылдан кийин күйөөгө чыгып батир алам дегенде кимдин жанагы рекламасы чыгып турат? Силердики да. Ошон үчүн эми кулагына сиңип калат, мээсине кирип калат. Акырында анан жанагы күйөөсүнө айтып туруп, анан келип туруп биздин үйдү алып калат. Сиз ар кандай тим эле аябай алыс таштапсыз, байке, биз вообще ойлонбой эле. Жигиттер, не только аркан, бүт нерсенин баарын алдыга мындай алыс ташташ керек. Ошол эми чакырган себебим, давай, жигиттер, айткыла, канча баа деп атасыңар? Бааңарды айткылачы. Сенби? Эме, идеяңыз аябай жакшы экен, байке. Бирок баасын айта албай атам да, байке, ушу. Баасын эмнеге айта албай атасың? Эми сизге арзаныраак айтыш керек болуп атат да, байке. О? Ушу балдар менен кеңешип келбейлиби биз, сураныч? Бир жакшылап сүйлөшүп көрөлүчү, ана бир укайын, эй. Макул, рахмат, байке. Сулик, сразу эле акчасын айтып салсак болбойт белем? Досум, мен билген жокмун канча дээримди, эркекче айтып атам. Короче, негизи башкаларчы курулуш компанияларга 500дөн 800 долларга чейин тартышат да. Ушундай айтсак нормально болот го. 800 десең аз, бул такси кирип эле баргыла дейт да сразу. Анысы деле бар. Анда 200 доллар нормально. 200 дебей эле 150 доллар деп койчу. 200. Жоктон көрө жогору. 150 деп койчу. 200 доллар. Токтоткулачы. Короче, 200 дейм, көнбөсө 100 дейм. Болду. Давай. Өзүң эле сүйлөшүп чыкчы, пожалуйста, биз отуруп эле туралычы. Иш дагы ооруп кетти, жанатан бери переживать эте берип. Берет бекен эми, Санжик, не дейсиң? Билбейм, Суликти деле билесиң да эми. Кира калып туруп, ар кайсы нерсени айтып салат. Көнсө экен эми, жөндөн жүргөндөн көрө кичине тыйын болуп калмак беле дейм да. Ооба, анысы. Не деди, доске? Келип отур, айтпайсыңбы? Не деди? Бердиби, байке? Айдек, токтот. Сигарет берчи мага. Сен жинди сигарет чекпейсиң го? Чегиш керек болуп атат. Айтчы, эмне болду? Бердиби, берген жокпу? Жүрөк сыкпай. Айтпайсыңбы? Айтпайсыңбы, эмне болду? 200 дедим, көнбөдү. Мен сага айттым эле 200 деп. 150 деп койгондо азыр нормально барып чай-пай ичип отурат элек 100 долларга. Эми 200 доллар негизи нормальный баас. 100 дедим, көндү. Красавчик. Бердиби анан сразу акчасын? Ооба, берди, бирок 100 долларды обменка калып барабыз, майдаласак. Так, бирок 100 дегенден кийин мага жетет. 100 000 сом берип салды. 100 000 сом. Адашып калган жокпу бекен? Жок, 100 деп эле айттым да. Байке, 200 десем жок деди, 100 десем макул анда деп туруп 100 000 сом берип салды. Доллар деген жоксуң сен? Жок. Красавчик. 100 000 сомбу? Акырын. Бас кеттик, акырын. Былай кеттик, ол чыгып башка оюн, башка бирдекеси башына келип келелек деп кетип калалычы. Тип кодан байке буну. Базар жок. Дагы деле мындай ойлонуп ишене албай атам десең, кантип ошол акчаны чыгарып койдуң, э? Досум, андай акчаларды чувствовать этиш керек да, досум. Чувство да. Вообще ишене албай атам. Кирип эле 100 000 сом наличка алып чыктым го, брат. Досум, аябай мээр керек да, мээрчи. Муну серый вещество деп. Серый вещество базар жок. Базар жок. Балдар, бирок строительный компанияга эмне тартабыз? Тартабыз, мартабыз дей бербейчи, андан көрө барып курсак тойгузалы. Макул, ушул жерде мен сени менен согласен. Курсак эле тойгузуш керек, сага, э? Паке. Паке дебечи. Көптөн бери квартира алууну кыялданып келесизби? Бирок мүмкүнчүлүк жетпей жатабы? Анда Эмаком компаниясынан сиздер үчүн сонун акция. Бир жыл бою Эмаком компаниясы сиздер жашап жаткан квартиранын акысын төлөөгө дап даяр. Ал эми үнөмдөлгөн каражатты сиз өзүңүздүн квартираңызды алууга жумшасаңыз болот. Андан сырткары сиздер үчүн сонун белектер: муздаткыч, кир жуучу машина жана газ плита күтөт. Акциянын мөөнөтү чектелген, бардык суроолор боюнча дал ушул номерлерден жоопторду ала аласыздар. Эмаком, кыялдарды орундатууга убакыт келди. Батыраак тамактанып туруп вайн жазайлы, э? Ооба, бирок эме, силер ойлогон тамактар бул жерде жок, сразу айтып коеюн. Хашан жок эмне? Жок, хашан жок, досум. Лагман деле жок. Жок, лагман дагы жок. Короче, өзүм заказ кылайын, досум. Все, жакшыраагын айта бер, сага ишенебиз да, Сулик. Ишенип кой. Официант, чакыра беребиз, Санжар. Азыр мен бияка жазып коеюн. Здравствуйте, что будете заказывать? Здрасте. Саламатсызбы. Бизге суп с фрикадельками буга. Хорошо. Буга фетучини, токтоп турсаңыз азыр. Болоньезе дагы кошуп коюңузчу, э. И мне, пожалуйста, кружку пива. Хорошо. Сага эмне болду? Эмне болду? Вайн жазбайлыбы? Санжар, эми мен өзүм жумушумду аткардым. Акчаны таптым. Заказчик менен сүйлөштүк, алдык. Эми калганын өзүңөр тарта бересиңер да. Мне тоже тогда кружку пива. Хорошо. Сага эмне болду? Не кипишуй, по одной болду, бүттү, для компании. Кайдагы по одной? Санжар, За компанию. жумуш Сен деле. эми башталып атат. Майрамдап кое бербей, бир кружкадан ичебиз. Точно бир кружкадан? За компанию. Бир эле кружка. Эркекче. Эркекче. Бир. На. На. Болду. Бир Тогда кружка. мне тоже. И к пиву что-нибудь такое. Чечен, может, чипсы, что-нибудь. Да? Спасибо. И анан, жигиттер, жана эме акчаны бөлөлү эми. Бул жерде 100 000 сом. 2000, так. Мына 30 000 сүйлөшкөндөй сага. Эки. 28 000 сага. Эмнеге? 2000 тамагыңа алып калдым, досум. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Бул 30 000 мага. 10 000 бул съемочный процесстеги расходторго, анан азыркы отурганыбызга. Болобу? С вами выгодно иметь дело, да? Болду. Деп койчу эле. Молодец, Сулик, красавчик. Бирок башында ишенген жоксуңар, э. Болуп турат. Мени менен иш кылсаңар, досум, Мальдивыга барып эс алдырып коем. Болду. Болду, бирок өзүм бара элекмин ага. Бирок звучит красиво деп эле. Ушундай да, досум. Спасибо большое. Рахмат, чоң. Ну чё, жигиттер? Аромат жыттанат го. Келгиле. Бирок по одной, э? Да, Эсиңерде по одной. бар, э? По одной, по одной, чансай ичерсиз, досум. Келгиле. 100 000 сомдук пиво ширинген, а? Эми шашпай жегин, досум, биттен жейт. Муну мындай сразу жебейт. Кой, кой, Биттен. Ке, балдар, поддержкаңарга рахмат, э. Чё Санжик? Анда эмесе силердин эң шайлуу болуп, мындай акчаны тапкан адамдай болуп бир сүйлөп коеюн. Давай. Эмне деп эдиң? Таиландка апарам сени, досум. Именно сени Таиландка апарам. Точно эс алдырганыбы? Жигиттер, төртүнчүсү, токтотолу. Вайн жазайлы, э? Испанца как будто не в себе, why? Ну не смущай, деп кадаланан. Девушка, повторите, пожалуйста. Биз пайдаланабыз ар дайым, why? Ортого сизди тартайын, why? Катып койгон бриз бардай. Сүйлөшөт окшойт деп. Ошон үчүн кеттим да, досум, сегизинчи класста. Ал айдайды мен сүйбөйт элем. Просто мага күнүгө тамак алып берет эле да, ошон үчүн эле жанында жүрөт элем. Ошон үчүн эми чаначсың да, досум, чанач. Э, Санжар. Санжик. Санжар. Санжар. Э, Санжар. Бас, кеттик караокеге. Караокеге кеттик дейм. Клубкабы? Кеттик, кеттик. Найл дейт го. Бас, э. Отура бересиң. Токтоп тургула. Эмне счет го? Это вам на чаевые. Мне так по кайфу, когда ты рядом, я зажигаюсь, теряя взгляды других, таких не найти, я знаю. Все потому, что ты другая. Билесиң го, сүйлөс. Э, жигиттер, бүгүн эс алабыз, баары жакшы болот. Келгиле. Эмне бул, Сули? Виски. Кой тур, кой тур, ичпей тур, Адик, ичпей тур. Мону ичебиз да, бирок унутпагыла, эртең обязательно тартабыз, э, обязательно тартабыз. Не переживай, тартабыз. Давай, забудьте. Давай отдохнем. Отдыхаем. Да, у меня тост. Короче, болуп кетсек, мына клубду мен сатып алам, эркекче айтсам. Макулбу? Давай. Мальдивы. За наш клуб. Давай, дос. Болду. Кеттим, мен бийлейм. Мен бийлеген келгем. Мне так по кайфу, когда ты рядом, я зажигаюсь, теряя взгляды других, таких не найти, я знаю. Все потому, что ты другая. Братец, поставь, пожалуйста, Изихара. Хотя бы Гульбадан есть, брат? Таких песен нет. Короче, я тебя позже, сейчас, подожди. Любую восточную музыку поставь. Дутарыңны ал колуңа, дос, нақша айтайлы. Усул ойнап бармысың, досла, бекшеп ойнайлы. Дутарыңны ал колуңа, дос, нақша айтайлы. Тетилер ким чартаңбай деп аткан? Сиги Вайнер Санжар го. Вайнер? Базары жок. Усул ойнап бармысың, досла, бекшеп ойнайлы. Тойда, мешрепте, яны кечте яңгырсын нақша. Усул ойнап бармысың, яшьлар. Келчи бери, кылыгың кымыздай мас этти мени. Сени менен мен эркелешсем, сезимди ысытып жалынды денең. Чыккан ортого бийле, токтобо, көңүл бурбагын жаман ойлорго, жаным токтобой, бийле, бийле, кайра кайрадан бийле, бийле. Мен болдум сенин артыңдан түшкөн наркоманың, наркоздой денемден эч таркабадың. Би менен акылымды талкаладың, таптап шоколадым. Бийле. Бийле. Бийле, бийле, бийле. Бийле, бийле, бийле. Бийле, бийле, бийле. Бийле, бийле, бийле. Бийле. Бийле, бийле, бийле. Бийле, бийле, бийле. Э, доке, кыздардын баарын тартып алышты го, экөөбүзгө кыз албай. Столго алып келип сыйлап коелубу? Давай, сыйласак сыйлайлы. Э? Алып келейин анда мен. Давай. Хорошо, азыр отуруп тур. Чоң кыз. Вообще-то бул жакта менин досум отурат. Эчтеке болбойт. Платьеңер сонун экен. Рахмат. Бийлеп келбейли? Не, я устала. Атыңар ким? Эля. Эля. Билебесеңер, бирдемке ичесиңер балким. Можно? Э, бармен, бияка бир коктейль жаза туруп койчу. Мындай необычный, на свой вкус, э? Эми билесиң. Салам алейкум. Кандай, брат? Алейкум ассалам. Жакшысыңбы? Жана Санжар Вайнер сен белең? Ага. Э, сен де жигиттер менен сыймыктанабыз да. Жүрбөйсүң, жети столдо отурабыз, сыйлап коелу. Жок, рахмат анан, э? Жүрөм, сыйлап коелу, брат. Көрүп атасың го, жалгыз эмес отурам. А, кааласаң, девушкаңды эле алып ал эми. Чогуу эле отуруп, брат. Жүрөм. Мешать этпей эле койчу, макулбу? Мен сага мешать эткен жокмун, брат. Мен сени сыйга чакырып атам тияка. Э, Бошобой атам, көрүп атасың го, жалгыз эмес деп атпаймынбы. Эмне болуп атасың? Сыйга чакырса, звезда болсоң, өзүңө звездасың да, эмне болуп атасың, э? Кой, эмне кыйкырып атасың? Мен кыйкырган жокмун. Сен кимсиң? Ал болду. Жүрчү, эй, сен мага өтө эле звезда боло бербечи, мейли. Ассаламу алейкум, байке. Угуп атам. Макул, байке. Ооба, турганбыз. Сценарий боюнча эле, байке. Ооба, буюрса, жакшы болот, байке, ооба. Макул. 1-2 сааттын ичинде киргизебиз го дейм, байке. Макул. Аха. Макул. Байке, сизге чалып коем, анан, э? Все, давайте, байке. Сүлүк. Биз каяктабыз, эмне болуп кетти бизге? Каякта экениң, эмне кыласың, досум, турчу тез тез. Тиги байке эртерээк видеону жүктөш керек болуп атат, чалып атат. Тур. Санжар. Санжар дейм. Турчу бол, Санжар. Жата бересиңби? Тур бол, тиги байке чалып атат дейм. 2 саат эле убакыт калды, эртерээк киргизиш керек болот видеону. Каякта видеону, сен шашпай деп атпадың беле видеону? Кандайча шашпай, турчу, Адилет. Эртерээк тартып киргизиш керек болуп атат тигини. Биздин кийимдерибиз гана, эмне кылып жүрөбүз биякта вообще? Кечээ балдар менен мушташканда ошолор алып коюптур, ушул жерге алып келип. Кайсы балдар? Кана ошол балдар? Эмне кыласың аларды? Болду, болду. Убакыт аз деп атам, Санжар, турчу бол. Болду, туруп атам. Жатпачы, бол, тур. Эмне эле кипишовать этип атасың? Кандайча кипишовать этип атасың? Заказ алгандан кийин убагында тапшырыш керекпи? Мызылдабай жөн турчу, азыр үйгө барып туруп, кийине калып туруп тартабыз да. Кайдагы кийим, Санжар, түшүнүп атасыңбы? 2 саат убакыт калды деп атам. 2 сааттын ичинде киргизиш керек тиги видеону. Анан эмне кылалы? Баягы күнкү биринчи идеяны тартып берелиби? Болбойт ал идеяң, кебетең карачы сен. Же 100 000 сомду кайтарып бергиң келип атабы? Кайдагы 100 000 сом, билесиң го, акча жок экен. Акчаң жок болсо, ушу кебете менен барып кредит ал анда, банкка барып. Кайдагы кредитти сүйлөп атасың? Ызылдай бербечи, Санжар. Өзүң баштадың го ызылдап. Сен баштап атасың. Сен эмне жылмайып атасың? Кредит дейсиңерби? Ооба. Менде идея бар. Так, даярсыңарбы? Чанаш досум, курсаң кичине тартып койчу, вообще окшошпой атасың. Болду. Всё, башталды. Бул Адилет. Адилеттин кийим алганга акчасы жок. Анткени бүт тапкан акчасын квартплата төлөгөнгө кетирет. А бул Санжар. Санжардын дагы бүт тапкан акчасы квартирага кетип жатат. Бирок Адилеттен айырмасы, Санжар өзүнүн квартирасына төлөп жатат. 36 айдан кийин Санжардын өзүнүн квартирасы болот. Андан кийин тапкан акчасына кийинет, машина алат жана чет жакка барып эс алат. Эмаком компаниясы, 36 ай ичинде өзүңдүн квартираңды ал. Балдар, бул жарабайт. Нормально эле го, э? Эмнеси нормально? Ушуну элестетсең, интернетке киргизсе, 100 000 адам сени турусчан көрсө, уят эле го. Болду, Санжар, кипишовать эте бербечи. Азыр мону жөнөтөбүз байкеге. Однозначно жактырбайт десең. Ошол аркылуу биз убакыт утуп алабыз, эртең нормальный кылып тартып киргизебиз. Ой, Сулик, башың иштейт, э? Бирок, Чанаш досум, сен камерага батпай калыпсың, арыкташың керек экен деп кой. Бол, анда батыраак жөнөтө кал байкеге. Давай, азыр жөнөтөм. Кечээ кыз бирок мощный экен, э? Оо, бирок Санжар үчүнчү, эркекче акыркы рюмка лишний болчу да. Билесиң го, ичип алганда Макгрегор болуп кеткен. Өзү билбей калды го, сезбей калды го. Айтпа, бирок. Жоготуп койдуң го өзүң. Катуу болду, катуу болду. Чын. Элестете албай атам да, эмне болгонунчу, бирок баарын чечип алып турмун. Клатч менен телефонуңду кантип алып калдың? Эми телефонду го булар билет окшойт, кайра таап алсам болот экенчи. Бирок клатчта вообще история болду да. Уруп баштаганда эле клатч ойдо го, кучактап калып эле жерге жатып алдым да. Уруп атат, уруп атат, уруп атат, клатч ойдо, главное клатчка тийбесе экен деп отурам, таяк жеп атам. Бирок, Чанаш досум, сени арыктагаңдачы ушул балдар уруп коет элек деп кой. Койчу. Жөн эле уруп коет элек. Койчу, каяктан айтасың? Чын эле айтып атам мен сага. Бирок кечээ пулубуз көп болгондо басышты көрдүм, досум, монтип кирип бардык го клубка. Эс алган, а? Баары карап калды. Айтпа, такси келе беркен эле. Такси акча калды. Жок, таксини эмне кыласың? Бас чечебиз азыр, досум. Баары болот акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Карачы таттана, каласаң көккүлдөр, каласаң көккүлдөр, кала. Кандайсыз? Ой, рахат, кел, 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 кел. Каякта жүрөсүң айтып эле, бир айылды бириктирбей, эки айылды бириктирбей, шаңкылдаган шаңкылдак. Ой, жакшы, Кудайга шүгүр. Көчөгө чыкпай калдыңыз. Ой, көчөгө чыкканда мен эмне модель берем, айланайын ай. Мынау көрөк каттан эле чыга албайт экенсиң, садаган кетейин ай. Ай, рахат, эмне жаңылык, эмне ушак, айта бер. Балаңызды эле көрүп калам бир жака жөнөп атканын, өзүңүз көрүнбөйсүз дегендей. Кетип калайын ушу. Баламан айланып кетип калам го, садаган кетип калайын, балам го, ушул менин балам го. Эй, балам баладай эле болсочу, айланайын ай. Балам шумдук бала болуп чыкпады ай. Талантын айтпай, айланайын, таланттуусун айтпай, секет кетип калайын десе, таланты эле беттен эле коюлуп атат го, чыркын коюлуп атат. Ай, көз тийип кетпесин деп менде жүрөк жок ай. Үч жолу түкүрүп койчу, рахатчан. Көз тийбесе экен, түнү менен түкүрүнүп чыгам. Секет кетейин. Ай, аны айтасың го, балам деген жана байын тартып калбадыбы? Илгерки байындар, жанагы байындарым тетекте эле калып калды го, тетекте эле калып калды. Биринчи местода менин балам турду. Элдин баарына жагып атат. Көчөгө чыкканда тим эле айланып кетип калайын, мындайынан мындайына чейин суктанышат, Кудай садаган кетип калайын. Өң десең, бой десе бой, тим эле чач десе бүт баары бар да баламда. Өзүңдү тартканда талантын айтпайсың, талантын айтпайсың, садаган кетип калайын. Ай, бетинде эле көрүнүп турат го. Таланты коюлуп турат го, чекен коюлуп эле турат го, садаган кетип калайын, баламан, баламан. Ничего себе, баягы кичинекейинде черешня уурдап жүргөн Санжар ушундай болдубу? Жетирчи. Эми кичинекейинде баарыбыз эле уурдап жебедик беле. Эми жесе жегеттир. Азыр баламды тааныбайсың, айланайын. Кээде өзүм деле тааныбай калам, айланайын, садаган кетейин. Бассейнге барган го. Ысык эмес бүгүн. Бассейнге головка менен түшөм деп, бети менен түшкөн деп койбойсузбу? Ай, рахат. Бээ көрдүңбү? Жок. Төө көрдүңбү? Жок. Бар эми үйүңө. Анан чай ичебиз. Саданга кетип калайын, эчтеке көргөн жоксуң, эчтеке. Анан сүт чай ичебиз. Бар, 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 бар. Ай, ай, ай. Балам, ай. Балам. Кое турчу. Кандайсың, Санжар? Квартплата? Хорошо, эже. Квартплатага келдим. Азыр. Квартплата. Уф, болду. Квартира алабыз. Акчасы жетпейт да. Анда рассрочка карайбыз. Могучу? Жо, булардын району начар экен. Документтер менен проблема болуп калат. А булчу? Бул салынгы чакта 15 жыл өтүп кетет. Таптым. А биз көчүп атабыз. Каяка? Адик, эмне болду, чо там? Сулик чалды, азыр келип сүйлөшөбүз дейт. Адик, өзүң элестетсең, сен бирөөгө 100 000 сом бересиң, алар токойго барат, трусчен вайн тартат. Сен эмне демексиң? Санжик, нагнетать эте бербейчи, эми азыр келсин Сулик, сүйлөшөбүз да, может нормально все. Акчаны каяктан табабыз? Эми ойлонбочу деп атам. Может жакшы болот. Болбосо менде ноутбук бар, ошону сатабыз, беребиз да. Сеники го ноутбугуң бар экен, меники эчтеке жок. Болду, сен келсин Сулик азыр. Жигиттер, эмне? Маанайыңар жок го? Эмне болуп кетти? Эмне болот эле, досум, заказчик чалды. Айттым беле, мен сага. Санжар, көп кыжалат боло бербечи, досум, заказчик чалды. Анан? Башка адамдар алып кетпесин деп бизди 5 вайнга заказ берди. Ошол эле баада. Тамашаңды койчу. Тамашасы жок, айтып атам го. 5 вайн заказ берди. Ошол баада. Ошондо эмне? Ошондо эмне? Ошондо Майрам, досум. Азиз достор, жан достор. Акчасы. Серьезно элеби? О, чанач досум, 2,5 миллион. Мопед алам. Чындап элеби? О, досум. 500 000, э? Андан сырткары мен 3 заказ алдым. Еще экөө под вопросом. Ошондо общий 10 заказ болуп атат. 10 заказ болсо күнүнө тынбай иштейт экенбиз да, буюрса. Блин. Мен сага айткам бирок, билесиңби, мен сага айткам. Мопедтин түрүн минем го чиркине. Чанаш досум, сени мопед айлансын досум. Балдар, Киномду тартсак болот турбайбы? Э, кинону да тартабыз, башкасын да тартабыз. Силердейди дагы бир бешөөнү таап алсам, мен студия ачсам болот да, андай жатып алып эле акчаны эсептеп. Сен вообще мощный продюсерсиң, доске, сен. Алло. Подходящий вариант таптым мен. Акырына жетемин мен акырындан, баары болот акырындан. Ийгиликке жетемин мен акырындан, баары болот акырындан. Акырына жетемин мен акырындан, баары болот акырындан. Ийгиликке жетемин мен акырындан. Кыялдар орундалат, убакыт гана керек. Рэптерим агып барат, эринбеш гана керек. Жолдор түз болбой дайым, сыноого сынбаш керек. Бирок тоюмсуз сөздөр рэптерим тегеренет. Асман жер, жерден басам мен, баары болот, жеңишке жетем. Жылдыз деп өзүн эсептеген, рэп менен жүрөт кыйратып жатам дейм. Баары болот акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Ич тарыбай эч качан жет ийгиликке, коштоп турам дайыма жол биргеликте. Сөз бир, көз бир, көздөгөнүң сенин. Бир максатты көздө, ошондо сен жетесиң.